Саламатсыңарбы, балдар! Азыр алиппе сабагы. Бүгүн биз я тыбышын жана тамгасын өтөбүз. Я тыбышы сөздүн кайсы жеринде айтылганын аныктап, сөздү муунга бөлүп, сүйлөм түзөсүңөр жана ой жүгүртүүгө карата тапшырмаларды аткарасыңар. Ошондой эле текстти окуйсуңар. Балдар, чогуу я тыбышын айталычы. Я тыбышын айтып жатканда аба тоскоолдукка учурабай айтылды. Демек, я бул йоддошкон тамга. Йоддошкон тамгаларды айтып жатканда кулагыбызга эки тыбыш угулат, бирок бир тамга менен белгиленет. Балдар, доскадагы сүрөттөргө талдоо жүргүзөбүз. Талдоо бул сөздө канча тыбыш, канча тамга, канча муун бар экенин аныктайт. Андан кийинки сүрөттү карагылачы, балдар. Эмненин сүрөтү экен? Кыяк. Кыякта беш тыбыш, төрт тамга, эки муун. Я тыбышы сөздүн ортосунда келди. Балдар, биз бүгүн я тыбышын өттүк. Я тыбышына талдоо жүргүздүк. Я тыбышы катышкан сөздөрдү туура атап, аны муунга бөлдүк жана сүйлөм түздүңөр. Ой жүгүртүүгө карата тапшырмаларды аткардыңар.